$55.000 кеми бар деп, мына ушул толук шарты менен болгон үй жанында сарайы менен кошо сатууга чыкты. Жеринин аянты 4 соток, документтери бардыгы таза, атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет. Экрандагы ээси номерине түз эле чалып байланышыңыздар. Бул жер Соклук району Дача Строитель. Тагыраагы чоң трассадан Серковдун жанынан эле түп-түз чыгып келсеңиз деп болот. Мал базардан бир аз өткөндөн кийин бул жагы 1-май айылы. Бул жагы Дача Строительдин башталышы биринчи үй болуп калат. Жакшы жери бул жерде көрүнүп турат мечит. Ошол мечиттин жанында эле мектеп, бала бакча дагы бар. Балдарыңыздар жөө эле барып келип окуй берет. Бул жерге мал базарга дагы 5 минуталык аралыкта, чоң трассага чейин бир 10-12 минутада жетсеңиздер болот. Толук шарты менен болгон бир 6 бөлмөлүү үй деп коеюн туугандар. Азыр ичине кирип дагы сиздерге толук көрсөтүп берем. Документтери бардыгы таза, атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет. Участоктун чегаралары примерно бул жак тарабы мына ушул жерден болуп калат экен. Бул жак жагы мына ушул сарайдын бурч тарабына. Көрдүңүздөрбү? Ал жагы сарайдын аркы бурчуна чейин, өйдө тарабы болсо ошол заборго чейин болуп калат. Баасын $55.000 койду. Дагы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору бар. Жүрүңүздөр, биринчи сиздерге үйдүн ичинен көрсөтүп баштайын, анан сыртка чыгып сарайын дагы бир катар көрсөтүп берем. Тепкичтер коюлган. Бул жагынан негизги эшиге бронь-эшиктер коюлуптур. Үйгө киргенде эле бул жерден раковина коюлган, колду жууп киресиздер. Мынакей. Бул жер кафел болгон. Бул жагы эми ашкана катары колдоносуздар. Бул жерге ашкана эмеректерин орнотосуздар. Бул жерде чай иче турган стол дагы турат туугандар. Анан бул жактара болсо санузел жуунуучу бөлмөсү, душовою, раковинасы, стиральный машинкасы, аристон бардыгы коюлган, 100% кафел болгон. Полдор жыгач болгон экен. Бул тарабына кире турган болсок, жакшы жери ушул жер экен да, мынакей. Топка ушул жерде жайгашкан. Үйдүн ичи Ташкент болот дейт. Тым эле сонун жылыйт. Анан бул жак болсо мына биринчи спальный бөлмөсү, жумшак эмеректери коюлган, обойлор жармаштырылган, анан бул жагынан ТВ зонасы дагы коюлуптур. Бул тарабына кире турган болсок туугандар, мынакей. Бул жер кенен болгон холл да, мына ушундай. Көрдүңүздөр, обойлор бардыгы жармаштырылган, люстралары тагылган, ремонттору чек-чейип сонун турат. Андан кийин бул жак болсо дагы бир спальный бөлмөсү, күнбатыш тараптан терезе коюлган, сүрмө эшиктери менен болгон кийим сала турган шкафтар. Анан бул жак болсо конок залы. Мынакей. Көрдүңүздөрбү? Өтө сонун. Мына ушул конок залдын асты бир бөлмө подвал. 4x8 размеринде экен. Көрдүңүздөр, ремонттору чек-чейип сонун турат. Баасын дагы өтө сонун коюп койду. $55.000 дагы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Документтери таза экен. Атыңыздарга сразу өткөрүлүп берилет туугандар. Жүрүңүздөр, эми сыртка чыгайын дагы, сарайын дагы бир катар сиздерге көрсөтүп берейин. Сарайдагы толук шарты менен туугандар. Бул жерге унааларды чыгарып токтотсоңуздар дагы болот. Подвалга только үйдүн сыртынан киресиздер. Мынакей. Бул жагынан тепкичтери куюлуп, асты бир бөлмө подвал. Склад катары пайдаланасыздар. Бул жагын көрдүңүздөр, отун канасы экен, ичине отундарды кыркып дагы бүт тизип коюптур. Бул жагы мына ушундай Г формасындагы сарайы, акырлары жасалган, асты стяжка болгон. Малды сразу киргизип, бул жерде малды карай бересиздер. Үстүндө сенебалды көрдүңүздөр. Чөптү дагы кенен жыйнайсыздар. Анан бул жагынан болсо сыртка жатканасы жайгашкан туугандар. Мына ушундай толук шарты менен болгон үй, сарай $55.000 сатууга коюлду. Дагы жакшы сүйлөшүү, соодалашуу жолдору болот. Экрандагы ээсинин номерине түз эле чалып байланышыңыздар. Соклук району Дача Строитель болуп калат. Бул жагынан ошол 1-май айылынын маңдайында Дачанын башталышы биринчи үй болуп калат экен. Дареги 2 навигатор менен проектируемая 200 деп издеп келсеңиздер болот. Мал базарга 5 минутта, чоң трассага бир 10-12 минутада жетсеңиздер болот. Мына ушул тараптан үй издеген жакындарыңыздар болсо, мына ушул видеону сөзсүз түрдө бөлүшүп коюңуздар. Келип кирип эле жашасын. $55.000 кеми бар.